Кечиресиз, апа. Апама бараттым эле, ошо эмне алаарымды билбей атам. Жардам бере аласызбы? Лондон аласың? Жок, таттуудан. Негизи мен өзүмчү только карамель конфет алам, Рахаттын карамелдеричи. Көрсөтүп коесузбу? Потому что Могул жерде экен да эме, конфеттер. Чоң рахмат. Азыр баарында тең эле пальмовый масло бар электиңдерчи, вредный. Ал эме, биздин илгери союз убагындагы карамелдер. Бул экинчисинде окшойт да, анда бар болчу да ошо конфеттер. Мынакей. Билбейм, балким сенин апаң шоколадный конфет жакшы көрөт. Кандай? Балким шоколадный конфет жакшы. Сиздин вкусуңуздай ала берейин да ошо. Вот сиздин возрастыңызда где-то. Пакет, мындай пакет. Азыр алам. Пакет кайерден алса болот экен, эже? Алсаң. Азыр. Бирөөнүбү же экиниби, апа? Экини, э? Мындан беречи. Билбейм, пенсия алганда өзүмө ушинтип алам да, балам. Пенсия алганда? Пенсия алганда өзүмө ушинтип алам да. Жакшы, жакшы. Могу жумшак. Ооба. Жакшы көрөм, бирок ал бирок ичке катуураак да. Ичкенгечи эмне алсак болот, апа? Ичкенге чай. Чай, кандай чай? Мен өзүм эме, черный бат ичем да. Ушундай чайбы? Негизи английское качество деп мен ушундай чай ичем да. Мондайбы? Сенин апаң ушу жакшыбы, э? Негизи ушу жакшы да, э? Жакшы, ушундан алайын. Ушуну эле ал, болду. Болду, бир пачка жетет, ошо болду. Болду. Анан эмдиш буга шоколадный конфеттерди өзүң кошуп алсаң болмок да. Булочка, конфет. Мына жерде бар экен да, конфет, булочкалар. Печеньеби? Билбейм, булочка, конфет дедиңизби? Жок. Ошо сиздин вкусуңуздай деле ала берейин, анан ошо сиздин возрастыңызда да как раз. Мунун баары тең эме, пальмовый масло бар. Мынаяктачы? Шоколадный конфет алган жокпуз. Бир шоколадный печенье алган. Сонун болот, э? Болду, чоң рахмат, апа, жардамыңызга чоң рахмат. Апа, как раз сизди күтүп аттым эле мен. Могу сизден совет сурадым эле го. Ошолордун негизинде сизге алган болчумун, ошо подарка алып жаңы жылга. Жөн эле койчу. Сизге бул. Балам, билчи. Атың ким? Нуру. Балам, бактылуу бол, өмүрүң бол. Каяктан колоносуң? Сокук, национальныйдан болом, Сокуктан. Ошол жактан төрөлүп, ошол жактан өстүң. Ошо сизди таң калтырып, сюрприз кылып коеюн дегем жаңы жылгачы. Кел, жолугуп коеюнчу. Не ожидала, не ожидала. Чоң рахмат. Балам, бактылуу бол, үйлөндүң белең? Жок, үйлөнө элекмин. Үйлөнө элексиңби? Балам. Эми сенин атың ким? Нуру. Нуру, сен үчүн эртең менен кечинде Кудайдан сага жакшы тилек каалап, жакшылап тиленип коеюн. Рахмат, апа, чоң рахмат. Өмүрүң узун болсун, балам. Жаңы жылыңыз менен келаткан. Чоң рахмат, балам. Сен мейлиңиз.